Урматтуу Базар Коргон районунун тургундары жана жаштары, сиздерди 2024-жылдын 13-июнь күнү саат 10:00дө Базар Коргон жаштар ынтымагы коомунун демилгеси менен уюштурулуп жаткан Базар Коргон шаарындагы Совет айылы, № 12 Капарбек мектебинин алдындагы борбордук стадионуна спорттук комплекс курууга долбоорлоо үчүн өтүүчү иш чарага чакырабыз. Ошондой эле Базар Коргондон чыккан мыкты ага ини жана эже карындаштарды, жалпы патриот инсандар катышып кетүүңүздөрдү суранабыз. Иш чаранын жүрүшүндө спорттун футбол түрү боюнча байгелүү оюндар жана концерттик программа оюн зооктор менен коштолот. Кеченин коноктору: Бекназар Камчыбеков, Аман бол, сүйгөнүм. Сайра Бегим, Бир келген конок белең чакырылган. Улан Назаров, Жеке, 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 жеке тракер. Айпери Рыспекова жана башка өнөр инсандары коштойт. Алып баруучу Уланбий Абдрахимов. Максатыбыз: жаштарды ынтымакка чакырып, өлкөбүздүн өнүгүүсүнө аз да болсо салым кошуу. Спорттун өнүгүүсү ден соолуктун чыңдалышы, ийгиликтин эшигин ачат. Урматтоо менен, Базар Коргон жаштар ынтымагы.